Алдыда кыш мезгили, өлкөдө бул убакта электр жарыгы өтө маанилүү. Кыргызстандын башкы электр булагы болгон Токтогул ГЭСи кыш камалгасын жаз айларынан тарта эле көрө баштайт. Башкы ГЭСтин ишке киргенине 50 жылга барып калды. Демек жабдыктарды жаңылоого убакыт келген. Борбор Азиядагы эң ири гестердин катарына кирген Токтогул гесинде 4 агрегат бар. Булар 1975 жылдан бери алмаштырылган эмес. Иштөө мөнөттү аяктаганына карабай тасыккан адистердин талбаган аракети менен жыл сайын оңдоп түзүп иштетип келишкен. 2022 жылдан баштап өлкө Токтогул гесиндеги агрегаттардын бардыгы жаңысын алмаштырууга киришкен. Азыркы тапта номер 1 гидроагрегатты реконструкциялоо иштери токтоосуз уланууда. Жалпысынан бул жайда 100 адис жаңылоо иштери менен алек. Бизде азыр бул жерде турбина бөлүгүнө, турбина шахта турбинада турабыз. Бул жерде азыркы учурда шахта турбинадан маслованный подшипникти регулировка кылып, подшипниктерди зазорун коюп кылуу жумуштары турат. Шахта турбина бөлүгүндө гидроагрегаттын 90% монтаждоо жумуштары аяктап, акыркы тетиктерин орнотуу иштери жүрүп жатат. Токтогул гесинин номер 1 гидроагрегаты ушул жылдын 5 мартынан тарта реконструкцияга берилген. Ушул күнгө чейин анын негизгиделген жабдыктары дээрлик орнотулуп бүткөн. Учурда монтаждоо иштери гана калды. Азыркы тапта иштин 95% жасалып бүттү. Буга чейин Токтогул гесиндеги 2 агрегат толугу менен реконструкциядан өткөн. Биринчисин жаңылоо 2022 жылы аяктаган. Ал эми экинчисин болсо 2023 жылы модернизациялоо иштери ийгиликтүү аяктап колдонууга берилген. Аталган гестин жалпы кубаттуулугу ушул маалга чейин 1200 мегаватт деп эсептелип келген. Соңку жаңылоолордон кийин станциянын күчү 1320 мегаваттык чекке жетти. Эгер бул жылы жаңыланып жаткан агрегат ишке кирсе, гестин кубаттуулугу дагы 60 мегаватт кошулат. Ошондо анын жалпы кубаттуулугу 1380 мегаваттка барат. Гидроагрегаттын негизги жабдыктары бүт коюлуп бүттү. Монтаждоо иштери коюлуп, азыркы убакта 5-10 октябрга чейин жасалып, андан кийин пуска наладочный жумуштар деп коет, ошо пуска наладочный жумуштар жүрөт. Пуска наладочный жумуштардын алкагында муну баягы регулирование автоматикасын, релелик коргоносун бардык иштер комплексүү бүтүргөндөн кийин гана биз мокрый проворот деп коет, гидрокатты айланып, бир сыйра текшерүүдөн өтүп, испытаниялар жүргүзүлүп, андан кийин ишке берилүү жумуштары жүрөт. Токтогул гэси ишке киргенден тартып, мындагы жабдыктардын эскилиги эбак эле жеткен. Көп жылдардан бери тынымсыз иштеген техникалык жабдуулар алмаштырууга муктаждык жаралган болчу. Эми болсо заманбап дүйнөлүк талапка жооп берген жабдуулардын коюлушу менен авариялык учурлар дагы алдын алынууда. Ушунун бүт азыр жаңы заманбап жабдыктар алмаштырылып, азыр бүгүнкү күндө эксплуатациялык иштелип жатат. Мунда ар бир тетиги баягы заманбап микропроцессорный техника деп коет, ошо менен микропроцессорный контроллер менен алмаштырылып, азыркы күндө бардык сигналдар пульт управленияда, то есть башкаруу системасында бардык чыгып сигналдар, ошектен бардык нерсе башкарылат. Бул деген бизге эмнени айтат? Бул деген баягы автоматика, релелик коргонуу жана ошондой эле кошумча жабдыктарды бардык нерсесин мындай автоматташтыруу иштерин алып келинген иштер да. Мындан сырткары гесте 50 жыл бою суу астында турган темир жабдуулар дагы жаңылоо иштери колго алынган. Бул темир жабдык болсо агрегатты таштандылардан коргойт. Эгер толук түрдө сырдоо иштери аяктап калса дагы 50 жылга чейин кызмат кылат. Азыркы учурда буларды полный биз карап чыгып обследовать этишет, алмашуучу темир жабдыктар полный алмашылат, решетканын полный толугу менен сапаттык текшерилип бүткөндөн кийин буну пискасы показка иштери болот да. Бул жабдуулар толугу менен аяктанып каскаланып бүттү. Кудай буюрса булар өзү график боюнча өз ордуна коюлат и 50 жок дегенде 50 жыл гарантиясы менен берилет да. Булар каскалоо иштерин өзүнчө тандалып гарантийный срок менен спецкаскалар менен келинген. Бүгүнкү күнгө карата Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 13,35,620,000 куб түзөт. Муну менен суу былтыркыга салыштырмалуу 1,276,000,000 кубга көп. Суу сактагычка секундасына орточо 381 куб суу агып кирсе, сууну керектүү секундасына 354 куб түзүдү. Адистер жыл аягына чейин суунун көлөмүн дагы өсөөрүн белгилешет. ГЭСтин энергетиктери кышта эч кандай маселе жаралбашын маалымдашты. Трансформаторлар дагы кароодон өткөн, демек башкы ГЭС алдыдагы күз кыш мезгилдерине толугу менен даяр.
Белгилей кетсек, Токтогул ГЭСин реконструкциялоо жана модернизациялоо иштери 2025 жылы толук аяктайт. Келерки жылы дагы бир агрегат жагланса, ГЭСин кубаттуулугу 1440 мегаватка эсептелип калат. Ошондо ГЭСин иштөө мөөнөтү дагы 35-40 жылга чейин узарат. Дөрөт Канатбеков, Бурханбек Матов, Каракөл шаары.